контролдук эсептөө машинесинин баягы негизги максаты бул жанагы эсеп кысап иштерин жүргүзүү, анан жанагы ачык айкындык. Анан буга чейин эгерде мына карап көрсөк 2021 жыл менен 2022 жылды дагы түшкөн салыктарды салыштырып көрсөк эле баягы түшүнүктүү болот десе болот да. Мына мисалы жанагы бизде коомдук тамактануу жайлары, кафе, ресторандардыкыдан мисалы салык 2021 жылы 350 миллион сом түшкөн да бир жылда. Ал эми 2022 жылы болсо 828 миллион сом түштү. Башкача айтканда 2.5 эсе көп түштү. Ошол эле учурда мунун баягы бирден бир себеби жанагы мисалы 2021 жылы бизде Кыргызстан боюнча контролдук кассалык эсептөө машинелери 23 миң болчу.